баягы эле музыка, баягы эле кайталанган Мен катуу сөз. киришишим керек экен да. Кечээ интернет желесине Сузактагы жергиликтүү тургундардын бири УКМК башчысы Камчыбек Ташиевден аша чапкан тойлорду тартипке салууну өтүнгөн видео тараган. Анда ал колунан келгени келбегени деле дүркүрөтүп той берип жатканын айтып, андан эл деле тажап бүткөнүн белгилеген. Мындан улам биздин телеканал Бишкек шаардык мусулмандар казыятына кайрылып, ысырапкорчулукту ооздуктоо аргасы кандай өңүттө жүрүп жатканы тууралуу билди. Маркумду акыркы сапарга узатып жатканда маркумдун ээлеринин кайгыларын тең бөлүшүүнүн ордуна кайрадан ага жүк кылып, кайрадан аны бир той сыяктуу кылып чоңойтуп салгандарыбыз ашыкча ысырапчылык болуп жатат. Албетте бул нерсе боюнча биздин имамдарыбыз, мечиттердин имамдары байма-бай буга чейин дагы эскертип келген, мындан кийин дагы эскертип келе берет буюрса. Анткени албетте ошол имамдардын түзмө-түз бул иши, милдети болуп эсептелинет. Ошол исламга, шариатка туура эмес келе турган, каршы келе турган нерселерди эскертүү, айтуу, башка бирөөлөргө жеткирүү. Ошондуктан бул ысырапкерчилик боюнча биздин имамдарыбыз дагы ар бир жыйындарда, ар бир жаназада, никеде, ар бир учурларда ысырапкерчилик боюнча сөзсүз түрдө айтып келип атат. Кудайга шүгүр бир аз жылыш бар. Адатта күз мезгилинде элибизде той аштар көп өткөрүлөт. Жамандык жакшылыктагы ысырапкорчулук тууралуу шаар тургундары кайчы пикирлерин айтышты. Той негизи кылыш керек дейм. Кызды узатып аткандан кийин кылыш керек. Бирок өтө эле ысырапчылыкты чеги менен той кылыш керек. Силерчи? Мен деле кыздын ою менен келишем. Тоже бир чеги болуш керек, той бериш керек. Болбойт дегенге дагы каршымын мен негизичи. Ошол той болбой калса да ошо Кыргызстан тойду бериш керек, бирок аша чаппай. ооба. Эгер тойду бербей калсак да Кыргызстандын экономикасы көтөрүлбөй калат да. демек той экономикага аябай салынып атат. Ооба. Анан кийин той аштарда эми өзгөчө жанагы жаманчылык да эми похорон болгон кезде анан такыр эле өткөндө бир видеодон көрүп калдым. Столдун үстүндө нан, анан борсок менен эле сахар, анан бир жерге конфет коюптур. Мындайды дагы колдобойм. Өлгөн адамдын деле анча сыйы болуш керек. Анан таптакыр ашакерчиликти колдобойм, такыр жанагындай жок кылып койгонду дагы колдой албайм. Ар ким өз шартына жараша орточо кылыш керек. Бири-бирине атаандашып эле кээ бир колундагыларга билинбейт экен. Колунда жоктор баягы тояшты көрүп алып эле аракеттенип ушундай кылып балабызга сөз тийбесин, кызыбызга сөз тийбесин деген эле аракеттенип эле тояшты өткөрүп атат. Булар эми ысырапчылык эле көп эле баягы кыргыз немесин эми колундагыга билинбейт экен, колун жокторго кичине оор болот экен. Анан бир жерден карсы кала коет. Аны кайра жабыш керек. Анан ошентип эки бала бактылуу жашап кетсе эң сонун болот. Анан бул эки бала жакшы жашабай дагы ортосуна ыркы кетсе ата эненин түйшүгү, ысырапчылык, мына ушуну айтат элем балдарым. Өтө эле ысырапчылык болуп атпайбы? Тойлорду түштөндүрүү, анан деп бир 15 мал, кара малдан да канчасын союп, койдон да желбей эле жөнүндө мындай ысырап кылышты. Акчаны табыш кыйын болуп атпайбы? Мисалы, мигранттар бар, эптеп иштеп келип атат. Тапкан акчасын баардыгын кайра эле эмеге тойго кетирип, туура эмес ысырап кылып атат. Анан кайра кредит алып той берип атат. Бул таптакыр туура эмес да, бул туура эмес көрүнүш. Эми ар ким өзүнүн деңгээлине жараша той берет да, аны деле чектөөгө мен туура эмес эле көрөм да. Ар кимдин өзүнүн колунан келгенине жараша той берип атышат да азыркы убактачы. Колунда жок, жанагындай аз камсыз болгон үй бүлөлөр деле бар, бирок алар деле ошо өзлөрүнө жараша эле той берип атат да. Анан жанагынтип кредит алып, анан атаандашып, ушундай той берип атат дегенге деле мен көп кошуло бербейм. Анткени азыркы элдер деле өзлөрү деле мындай ойлонуп калышты. Өзлөрүнүн баягы үй бүлөлүк баягы состояниясына жараша ошо той берип калышты да азыр. Менин оюм боюнча тойго көп деле ысырапкорчулуктун кереги жок го дейм. Ашыкча каражат, ашыкча убакыт, азыркы маалда акча важный ролду ойнойт биздин жашообузда. Ошол акчаны
тойго чейин эмес, тойдон кийинкиге иштеткени жакшы го деп ойлойм. Мындай bir Kırgız'ın safında çok bir baleler çıktı da toylar var. Selamun aleyküm. Örçü, çorçu, ne degenlerin var. Hop gelip takıyı satırmak yapamıyorum yani. Bu ne diyor? Bunda bu safta çok neşeli var geldi dağı. Bunu toktaşı gerek abi. Bunu toktatalım dese Prezident Lukas çıkarsa da toktalayacak da. Bunu çok propaganda kılış gerekti. Şimdi aslı cadap kaptır bayağı günü. Bayağı günü bir toy verdi. Varsa güreş katlet tartışma belirli. Onun jakşı kalgıla rahmat toğa verirler de koydu. Abi bayla kişi aldı. Kolunda çokmaz. Bay kişi de kıla başladı. Toy Kırgız'ın kanına singen. Toy balдар üçün verilir. Özlerine toy verse verip, vermese yok. Hazır bolsa, burada yok ola, hazır yübüley degen çıkıp, oşoğa ötkörüp atışar. Эми бул болсо бюджетке эч кандай таасири жок бул тойдун. Ар ким өзүнүн колундагы эмеси менен дареметине жараша той берип атышат. Азыр тойдун баары көбүнчө кафеде болуп калды. Ошого ысырапкорчулук болуп атабы деген суроо туулуп атат да. Эми болуп атса ар ким тойго кошумча кошот. Анан ошол кошумчанын негизинде балансты алып келип атат. Isırap olup dili jebey taştap ketip atkан jeri жок. Üstölde kalgandарды bölüp paketlerine salıp ketip atышат. Эске салсак, 2022-жылы өлкө башчы Садыр Жапаров Кыргызстанда үй бүлөлүк салтанаттарды жана маркумду эскерүү үрп-адаттарын тартипке келтирүү боюнча жарлыкка кол койгон. Бул жарлыктын максаты жалпысынан той өткөрүүдө жана маркумду акыркы сапарга узатууда ысырапкорчулукту болтурбоо болуп эсептелет.